Assalamu alaikum. Kutmanlı geçinizdер менен. Менин атым Улан, кесибим боюнча дарыгер эндокринологмун. Бүгүн сиздерге гормоналдык оорулар тууралуу бир аз сүйлөп бермекчимин. Жана эгерде сиздерден суроо келчү болсо, аларга дагы жооп берип турууга аракеттенем. Демек, ушул гормоналдык оорулар боюнча өтө көп түшүнбөстүктөр бар. Ошолорду бүгүн ачыктаганы аракет кылабыз. Эң эле чоң ушул туура эмес нерселердин бири бул гормональный нарушение деген ушул түшүнүк. Гормональный нарушение деген эми түзмө түз которсок гормондордун бузулуусу деп коебуз. Бирок чындыгында маселе кайсы жерде? Ошону токтош керек болот да. Мисалы кайсы бир адам, аял киши деп коелу, көбүнчө аялдарда ушул салмагы көп боло турган болсо эле дароо эле гормональный нарушение деп балким дарыгер деле айтаттыр, бирок көбүнчө өздөрү эле ушул тыянакка келип алышат жана бул өзү эмне экендигин терең түшүнө беришпейт. Жана ушул салмактын көптүгүндө гормональный нарушенияны алга сүрөшөт да, менде гормональный нарушение бар, ошол себептүү салмагым көп деп айта беришет. Чындыгында бул чындыкка дал келбейт. Анткени гормондор бизди семиртпейт. Ошондуктан бул нерсени өтө алга сүрөбөйлү. Албетте ашча салмактуулукта гормондордун деле орду бар, бирок өтө аз. Мисалы 100 адам толуп кете турган болсо, ошонун балким 5-6 гормондордун айынан толушу мүмкүн. Ал дагы негизги себеп эмес. Салмагы көп болсо демек балким анын бир аз 10-15% ушул гормондон улам болоттур. Бирок калганы негизинен тамак аштан жана кыймыл аракеттен эле болот. Баламдын ичи көбө берет. Эмнеден? Албетте бул жерде бир эле себеп бар деп айта албайм. Чындыгында мындай учурда изденип көрүш керек болот. Өт капчасын изилдеп көрүш керек болот. Жана ошондой эле жоон ичек өзү кандай иштеп жатат, ошону дагы текшерип көрүш керек болот да. Анткени ушул эки органда болгон өзгөрүүлөр ушул иштин көбүшүнө алып келет. Жана ошондой эле кээ бир тамак аштар дагы ушул маселеге, анан айрыкча жана газдалган суулар дагы ишти көп, ашыкча көптүрөт. Андыктан биринчи кезекте ушундай зыяндуу адаттарды жоюйлу. Анан дагы деле ушул маселе чечилбесе, дагы кайрылсаңыздар болот. Кош келипсиздер баарыңыздар. Эгер сурооңуздар болсо жазсаңыздар болот. Өз учурунда аларга мен жооп бергенге аракеттенмекчимин. Бүгүнкү тема ушул гормональный нарушение болуп жатат. Өзү гормон деген эмне? Гормон бул биологиялык активдүү заттар. Алар биздин денебиздин ар кайсы бөлүктөрүндөгү ушул бездерден бөлүнүп чыгат. Жана ал организмдин башкарылуусуна катышат. Номериңиз жаза кетесизби? Номерим ооз-2 айта алам, анткени мага жазганга болбойт. Эгер билгендер болсо жазып койсоңуздар жакшы болот. Менин номерим 0504 44 55 28. 0504 44 55 28. Ашказан текшерүү үчүн сөзсүз шылаңа жутуш керекпи? Биринчи кезекте беседа керек, сүйлөшүп көрүш керек болот. Дарыгер сизди карап туруп, ушул даттанууларыңызды угуп туруп, сизге балким ушул текшерүүгө жөнөтөт. Саламатсызбы? Башымдын сол жагы ооруйт. Эмнеден болушу мүмкүн? Саламатчылык ыраазычылык билдирем астра. Дал ушул себептен деп так бир маселени көрсөтүш кыйын. Сиз менен сүйлөшүп олтуруп көрүш керек болот да. Же чукур дегенде телефон аркылуу. Мисалы, кайсы убакытта ооруйт, эмнеден улам экенин балким аныктай алаттырсыз. Кээ бирлерге ушу жолдо жүрүү деле башты оорута берет да. Ошон үчүн диагнозду такташ үчүн сүйлөшүш керек болот сиз менен.
азыр кечиресиз, астра сизге приглашение кетип калды окшойт. Принять этпей эле кое бериңиз. Ушундай бүгүнкү тема ушул гормональный нарушение болуп жатат. Өйдө айтып өттүм, гормондор биздин организмибизди башкарат. Мындайча айтканда, биз нерв системасы башкарат деп ойлойбуз. Албетте нерв системасы дагы организмди башкарат, гормондор менен биргеликте. Ошондуктан бул дагы өтө маанилүү. Анан гормондор керегинче организмде бөлүнүп чыгып турушунда биз жеген азыктардын орду өтө чоң. Айрыкча бизге керектүү болгон майларды алып турушубуз керек. Менде дайыма мачада лейкоцит сплош чыгат, недары кылыш керек. Лейкоцит көп чыгат деп атасыз да, бул деген сөз воспаление бар дегенди билдирет бөйрөктө. Бөйрөгүңүздү дарылап көрүш керек болот. Дарылаш керек болот. То есть, анан бөйрөгүңүздү дарылаш үчүн болсо, наргизге ыраазычылык билдиребиз катталганыңызга. Бөйрөктү дарылаш үчүн болсо, анын башка анализдерин дагы көрүш керек да. Улансамасызбы, кайсы шаардасыз, эндокринологсузбу? Ооба, эндокринологмун, наргизе дагы рахмат. Ош шаарындамын, Аксон клиникасында иштейм. Зыян эмеспи, кантип жок кылса болот. Геморройду жок кылыштын бир эле жолу бар, ал операция. Анан эми сиз азыр кош бойлуу экенсиз, эч нерсе кыла албайсыз азыр. Бир аз сабыр кылып турасыз. Анан төрөгөндөн кийин деле ачыгы муну алдырганга муктаждык боло бербейт. Алды менен консервативный дары-дармек аркылуу дарылап көрүш керек. Стадиялар бар, геморройдун дагы 4 стадиясы бар. Ушул 3-4 стадияга өткөндөн кийин гана операцияга показания болот. Ага чейин эчиңизди катырбаган аракет кылың, өткөрбөгөн аракет кылың. Ошондо буюрса бул сизге эч кандай деле тоскоол жаратпайт. Мен өтө семирип кеттим. Альфа липоек деген дары бар экен. Альфа липоя бул почти витамин деген сөз да. Ал сизди эч убакта арыктата албайт. Интернетте ушундай маалыматтар жүрөт деп мен да уктум. Ага ишенбей эле коюңуз. Бул жанагы сахарный диабет менен жабыркаган бейтаптарга кээде сунушталып туруучу каражат, кудум витамин сыяктуу эле нерсе. Ал эч качан арыктата албайт. Арыкташ үчүн албетте эки нерсеге маани бериш керек. Жеген тамагыбызга жана кыймыл аракетибизге. Мен бат арыктап, бат толо берем, кандай анализ тапшырыш керек? Бул жерде анализге муктаждык бар деп ойлобойм. Эң обалу сиз өзүңүздүн жегендериңизге көңүл буруңуз. Мисалы, кээ бир адамдар орозо учурунда тез эле арыктап кетет дагы, кайра орозо чыккандан кийин толуп калат да. Сизде дагы ушундай маселе болушу мүмкүн. Убактылуу өзүңүзгө карайсыз дагы, анан анча карабай калышыңыз мүмкүн. Маселе ошодо деп ойлойм. Менин өтүм ооруйт, себеби өтө катуу шамалдап калыптыр. Өтүңүздү таблеткалар менен дарылаш керек. Бир 4-5 түрдүү дарылар сунушталат. Консультацияга жазылсаңыз болот. Номерим айттым. Ошол номерге байланышыңыз. Аллах жардам бере өткө. Ооба, Аллах дагы жазылыш керек. Бирок бул жетишсиз. Арыктоону эмнеден баштайын? 85 килограмм. Арыктоону биринчи кезекте ушул мөөнөттөн баштаңыз. Мисалы 85 килограмм болсоңуз, сиз 65-ке түшүшүңүз керек дейли. 20 килограмм ашча салмак бар. 20 килограммды канча убакытта кетирсе болот? Албетте биринчи айда 5-6 килограммга чейин кетиресиз. Кийинки айларда ашып кетсе 3 килограмм болбосо 2 килограммдан кетет. Ошону эсептеп чыгасыз. Мисалы 5 килограмм кетире турган болсок, биринчи айга калган айларда 2 килограммдан кете турган болсо, 7-8 ай болуп калдыбы? Мисалы азыркы ай сентябрь болсо, 8 ай эсептейсиз. Ошондо биринчи майга барып сиз 65 килограммга түшөсүз. Эмнеге мындай узак убакыт десеңиз, салмакты кошконуңузга дагы аз эле убакыт кеткен жок. Аз дегенде бир 2-3 жылда толсоңуз керек. Ошол сыяктуу эле туура арыктаганыңызга дагы көбүрөөк убакыт талап кылынат. Анан эгерде ушинтип салмак таштай турган болсоңуз, кайра толбойсуз. Анткени сиз туура тамактанууга көнүп калган болосуз. Ал эми өзүңүздү өтө бир стройго кылып тамактан тыйып арыктай турган болсоңуз, 1-2 айда кайра эле бир 5-6 айга барып ушул 85-ке жетесиз, жада калса 90, андан дагы көп болуп кетишиңиз мүмкүн. Ошон үчүн салмакты жоготууда мөөнөттү узагыраак кое бериш керек. Анан
диета деген түшүнүктү унутуш керек. Диета аркылуу диета аркылуу арыктоо зыян алып келет да. Ошон үчүн туура тамактанууга көңүл буруңуздар. Балага ошондой зыяны жок да, ошондой геморрой. Жок, балага эч кандай зыяны жок анын. Кыжаат болбоңуз, эч нерсе болбойт. Өт коюланган кандай кылса болот? Өт коюлангангаба эртең менен турганда сөзсүз түрдө тамактаныш керек да. Себеби өзүңүз ойлоп көрсөңүз, эртең мененки тамактан түшкү тамакка чейинки аралык 4-5 саат. Түшкү тамактан кечки тамакка чейинки аралык дагы 4-5 саат. Ал эми кечки тамактан эртең мененкиге чейинки аралык 10 сааттан ашык. Кайсы убакытта ошол өт көбүрөөк иштелип чыгат? Албетте 10 саатта көбүрөөк. Ошондуктан эгерде эртең менен ач карын ошол тамак жебей сааттарды өткөрүп койсоңуз, өт капчагыңыз кыйнала берет. Андыктан эртең менен тамактаныңыз и майлуураак тамак жегенге аракет кылыңыз. Ошондо өт калыбына келет. 0504 44 55 28. 0504 44 55 28. Билгендер жазып койсоңуздар. Алейкум ассалам. Шүгүр. Бөйрөк УЗИге түшсөм, бөйрөк эмес, нерв тамырлары деди. УЗИст негизи диагноз койбош керек. Бөйрөктө маселе барбы, жокпу? Ошол эле айтып коюш керек да. Макул эми, алдында эле айтканда мандем бардыр. Ферузага ыраазычылык билдиребиз катталганына. Анда невропатологко көрүнүшүңүз керек экен. Өттө таш бар экен, 21 мм, бирок приступ беребейтпи? Бар жок экен билинбейт. Эмне кылсам болот? Анда бул жерде менин сунушум эч нерсе кылбаш керек. Эми бул таштын ушундай чоңойгонуна аз убакыт болгон жок менимче. Аз дегенде эле бир 3-4 жыл болсо керек. Анан байкап туруңуз. Жарым жылда бир жолу УЗИ кылдырып туруңуз. Эгер бул 21 мм дагы чоңое турган болсо, анда алдырыш керек болуп калат. Эгерде өзгөрбөй 2-3 жылда деле ушул темпте тура берсе, анда эч кандай операцияга муктаждык болбойт буюрса. Батпай калды. Эмне батпай калды, рахмат. Небо и земляга дагы рахмат. Катталганыңыздарга. Ушундай. Сиздерге дагы азыр бирөөңүздөргө приглашение кетип калды. Ошондуктан